Мынакей япончик бүгүн Саматта. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге дагы бир улактын атын тартып, маалыматын берейин. Япончик аттуу аргымак мага да буга чейин тааныш. Колоттогу Абыл ажынын аты эле, ошол жерден тарткан элем. Кийин мына чолок теректиктерди сатып алып, Аскар палбандар чаап жүрүштү эле. Аны да көрдүм эле, улактарын дагы кошуп коем. Ушул азыр Самат жээнинде экен. 54. Уровень ге 50 экен да. 50 деп коер. 50 деп кой. 50. Бирок 60тын ишин кылат деп атасың, а? 70тин да ишин кылат. А? 70тин да ишин кылат. Жакшы ат деп атат. Көргөндөр, мына билгендер тааныйт экен, аттын улакка барып жүргөндөр. Жаны кичинекей болгону менен ака, охо. Буну Бул адамдар аркага ат алабыз дейт го. Андай эмес. Өзү барат. Тизгин менен барат экен. Алигиндай макташ эмес, бирок Өзү мурунку чаап жүргөн бала азыр телефонунда сөзүн уктум да, айтып атты го. Бул атты көбү минген экен. Бул жаныбар иштебеген, соймой калып алды. Мен ушу былтыр бир көрүп калдым, мына Нокенде, Өскөн аканын улагында, стадиондо. Айбек деген палбан бар, Нокендик. Айбек ака алтын курга алып чыкканда. Ошондо бир көрүп калгам. Чоң улакты алтын курга акырын алса, жакшы ат экен да анда. Өткөндө Бек укам кызылкүдө сен сала бер деп эме кылып койдум эле. Ортодо жүрүптүр. Анда видеосу янбаса керек ошо Бекиде. Сейдал ака менен алиги Майсал үчөө ортодо туруптур. Ошол жерде турат, башын көтөрүп алып. Баягы кичинелигин билдирбейт экен анда бул, а? Кичинелигин билдирбейт экен. Муну жыгылып калса керек дедим эле. Кийин жок. Ошол жерде чоң аттар, менмин деген аттар жыгылды. Бул арасынан аралап чыктыбы сол? Вообще жыгылат деген билбейт. Үстү да толук экен. Жакшы экен. Казыктары бүт жакшы. Мынакей япончик бүгүн Саматта. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге дагы бир улактын атын тартып, маалыматын берейин. Япончик аттуу аргымак мага да буга чейин тааныш. Колоттогу Абыл ажынын аты эле, ошол жерден тарткан элем. Кийин мына чолок теректиктерди сатып алып, Аскар палбандар чаап жүрүштү эле. Аны да көрдүм эле, улактарын дагы кошуп коем. Ушул азыр Самат жээнинде экен. Сатылат дейт. Маалыматын берели. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кеткиле. Самат, ассалому алейкум, иним. Япончик колго келип калыптыр го. Япончик келди. Буну Япончиктин улагы ана. Жашы 6 жазган. Мен ошентип алдым өзү. Ушу маалымат курч экен. Бул ошо баягы Колоттогу Абыл ажыдан Ооба. тартылган япончик да. Кийин мына чолок теректи абаштар алып чаап жүр да. Ооба. Мен абашка келгенден көрдүм да муну. Ашкан улагы деле кайнап кетти го буткан. Ооба, муну абаш Жарап турат да. уштап тура эле. Мен анча мынча улактарын дагы кошоюн. Маалыматын берели. Ден соолук баары мыктыбы? Бой канча чыгып калат эле ушундай? Ой, 50. 50, э? Андан жогору. Арканын аты өзү деле бара береби? Бир айылдын улагын өзү деле таркалагыдай. А, жакшы. Үстү катык ат экен да. Мунун эмелери көп мунун. Абылдагы дагы соорундары. Көнүп болуптур дагы жок. Ооба. Чоң улактарда мен видеолорун кошуп коем го. Япончиктин баасы канча эми, иним? 320 экен. 320. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын, дагы маалыматын айтайлы. Буга чейинки видеолорун дагы кошоюн. Ошо төшү, туяктары, арт жактары, соору, фигура. Бойко экен да. Ну, немен алсаңыз? Азыр ма? Биринчи жолу көрдүм. Нарагынан көрсөңүз. Кылыч го бунун аркага. Өзгөчө экен бирок. Арт жагы. Нар жак кайдан, Самат, арт жагын да тартып коелу. Болду. Борулганга жаман үйрөнүп. Ээрчип жетеке ээрчите турган ат да жетелеп алып. Башка айланып. Жакшы экен. Бүгүн Самат ачыда комплексте. Номурду калтырам, анан маалыматтарын да толуктап кошуп коем, чалыңыздар.